Саламатсыздарбы, мени көрүп жаткан көрүүчүлөр жана менин Фаберлик компаниясында бизнес партнерлорум жана Фаберлик компаниясынын продукцияларын колдонбой жүргөн, жаман отзывдарды уккан жалпы көрүүчүлөргө мен сиздерге ушул Фаберлик компаниясынын маскасын колдонуп көрсөтүп кетмекчимин. Ал эми бул масканы колдоноор алдында биз мицеллярный лосьон менен бетти тазалап, жууп алабыз. Артикул 0253, вот Оксилоги сериясынын мицеллярный лосьону мага аябай жагат. Ал эми бул Beauty Lab 1043 маскасы, тканевая маска, кыздар. Мен азыр коюп көрсөтүп беремин. Аябай жумшак экен, самын көбүк сыяктуу экен, кыздар. Биринчи жолу коюп атам, сиздер менен бирге коюуну чечтим. 15-20 мүнөт коебуз, кыздар. Мына 20 мүнөт өттү, мен алып жатам масканы. Мындай болуп көк болуп калды. Мен азыр жууп чыгамын. Жууп чыгып алдым. Эми мен эмне кыламын? Тоник, каалаган сериядагы тониктер менен бетибизди кремдин алдына подготовка кылабыз. Мен Оксилоги сериясынын тониги менен бетимди сүртүп чыгамын. Артикул 0259, аябай сонун, мага жагат. Мицеллярный лосьону и анан тониги. Мынакей, кыздар, биз тазалап чыгабыз. Кремдин алдына подготовка, кожага подготовка кылабыз. Эки жака тартып. Мага аябай жагат бул тоник, бетти жапжаш кылып, сонун кылып. Мына мен жаш жүрүүмүн секрети ушул. Мен 39 жаштамын, насип кылса. Мына, кыздар, бетимде болот уходду. А масканы бир жумада бир жолу же эки жолу койсок болот, кыздар. Мынакей, кыздар, мен азыр каалаган кремдеримди коемун. Биринчи кичине мына бетим кургасын. Мына кургап калды. Мен мына жаңы чыккан Блом деген сериясынын вокруг глазын алганмын. Мен обычно серияларды комплект кылып аламын. Эми бунда мен вокруг глаз ICL сериясын алганмын, дневной, ночнойун. Ал эми мына сары түстө, 35 жаштан жогорку вокруг глазга мына серияны алдым. Артикулун айта кетейин, 0140, 0144. Кыздар, мага сонун эффект берип жатат. Кожаны, тырыштарын, гусиный лапкаларды жок кылып, сонун кылып коет экен. Мына эки жака колубуздун эки немеси менен, сөмөй, мына чыпалактын жанындагы кол сөмөйүбүз менен көздү ичке тартып коюп чыгабыз. Эми мына ICL сериясынын крем гель дневнойун алганмын. Ал эми ночная маскасы вообще сонун таасир берет экен, бет жаш кылып коет экен. Көрдүңүздөрбү, мына тырыш жок. Мына жашым 39да, мен ушинтип бетиме кам көрөмүн. Мынакей, мен гелди коемун. Мен маска койгондон кийин тоник кылдым, тоник кылып туруп, мен гелди коюп туруп, анан үстүнөн мен тональный крем коем. Бир жака кетип атам. Эгер үйдө болсок, биз ушул бойдон эле гель боюнча, дневной уход боюнча кала берет. Көптүн жытына окшош экен. Мына аябай мага жакты. Ночная маскасынын жыты вообще супер жыт, вообще сиздердин баарыңыздарга жагат. Чөп, бирок баягы роза гүлгө окшоп кетет, сонун. Мен Фаберлик компаниясына келип, мен ушу тональный крем, пудраларды коюуну баягы неме кылып жатам, мынтип эки жака тартып коюп алып колдонуп жатамын. Себеби мен бетим ак үчүн жөн эле уход кылчумун, бирок мен попробовать этип көрдүм. Көчөгө чыкканда эле мен тональный крем коюп коюуну чечтим. Себеби баягы күндүн нурунан, айланабыздагы зыяндуу факторлордон сакташ үчүн бетимди пудра менен тональный кремди көчөгө чыкканда коюуну чечтим. Анан мен биринчи группага кошкондо, мен Фаберлик компаниясына жаңы катталганда, кыздар, Аида Мусакееванын группасында сабак болуп аткан экен, бетке кандай кам көрүү. Мен ошол жерде мицеллярный лосьон тууралуу бир кыз суроо бергенде, мен эми баягы Фаберликсиз жашоомду өткөрүп жүргөнмүн да, мен айтып атпаймынбы, мен жооп берип атпаймынбы. Аида Мусакеева ал суроо берип атат, мен жооп берип атам. Ал какой то развод, баягы акча кылыш үчүн, бизнес үчүн эле булар алгыла деп неме кылат деп, мен туура эмес отзыв жазып туруп, мен группадан чыгып кеткем. Азыр эстеп көрсөм, мен Вообще мындай билбекчү эмес экен да, билим жок экен да. Мен азыр бетиме кандай кам көрүүнү үйрөндүм. Фаберлик менен сулуу болуп, жаш болуп жүрүңүздөр. Ал эми бул кофта да Фаберлик компаниясынан, ремень Фаберлик компаниясынан, юбка Фаберлик компаниясынан, кыздар, вообще супер. Анан мына башымдагы Фаберлик компаниясынан, кыздар. Мынакей, мына Фаберлик компаниясынын кийимдери менен сонун сулуу болуп, модный, стильный болуп жүрсөк болот экен. Мага аябай жакты кофтасы, кыздар. Өзүмдүн размерим 46 экен, 46 түштү. Катталыңыздар, менин командама кошулуңуздар, каналыма сөзсүз түрдө катталып алыңыздар. Мен өзүмдүн колдонуп жаткан продукцияларым боюнча сиздер менен бөлүшүп турамын. Анан атайын мен кийимдер туурасында бир видео тартамын, буюрса чыгат, сөзсүз түрдө катталыңыздар. Мына кийимдерди вообще сонун, кыздар, магазинден мындай кийим таппайсыздар, только Фаберлик компаниясынан ушул кийимдерди табат экенбиз. Өзүңүздөргө сонун 20-26% скидка менен сапаттуу российская продукцияларды алыңыздар. Таза продукциялар, зубная паста, самын, шампунь, полный биз магазинден алабыз. Просто бул жерге келип интернет магазин кылып, магазинибизди Карусель, Окей жана Народный деген магазин, супермаркеттерди биз интернет магазинге, личный кабинетке алмаштырып алып, өзүбүз каалаган маалда заказыбызды чыгарабыз. Менин командама келиңиздер, менин WhatsApp номерим видеонун алдына таштап коемун. Бул Фаберлик компаниясында өтө сонун көп плюстар бар. Декретте үйдө туруп акча тапсаңыздар болот, болгону бош убактыңызды 1 саат болобу, 2 саат болобу, 3 саат болобу, өзүңүздүн убактыңызды бөлүшүңүзгө карайт. Акча табуу, карьера росту. Анан бул депрессиядан чыгарат. Үйдө отурган аялдарга как раз акчага, может быть, сиздин дипломуңуз бардыр, эжеке болуп иштейтирсиз бир университеттерде или банкта, кайсыл жерде, медицинада иштейсиз, бирок акчаңыз аз болуп жатат. Ошол акчага дополнительный доход кылып, сиз Фаберлик компаниясынан өзүңүзгө продукция алып отуруп, артыңыздан тааныштарыңызга продукцияны алуу үчүн артыңыздан каттап туруп, команда түзүп иштеп, чоң чоң акчаларга чыгып, чоң чоң саякаттарга чыгып иштесеңиз болот. Анда эмесе менин командама чакырамын сиздер менен бирге. Мен Астра Сабирова болдум. Сөзсүз түрдө каналга катталып, сөзсүз түрдө мага кайрылсаңыз, мен сизге колуман келишинче түшүнүгүмдү айтып, жардамымды берип, бирге өсүүгө жардам беремин, кыздар. Бул Фаберлик канчалаган айымдардын жашоосун өзгөрткөн. Ошону менен бирге сиздин дагы жашооңуз өзгөрүшүнө көзүм жетет. 100% эмес, 200% мен Фаберлик компаниясына ишенем.